Мен ойлойм, биздин бийликтегилер дагы тажрыйба алды. Президент да көптөгөн тажрыйба 5 жылдын ичинде топтоду. Ошондо сөзүм аягында эркин микрофон берип атасыз да. Ошондой эле Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров элдин жүрөгүнөн өткөн. Мен ойлойм, азыркы болуп аткан нерселер мыйзам ченеминде адилет, акыйкат бүтөт деп, ошону менен бирге бизде мындай да достуктун туу чокусуна жетип баратканда алардын бутунан ким тартып алды, ким тартты, ошону иликтеш керек. Мисалы үчүн мен ишенем, Садыр Жапаров да Камчыбек Ташиев да бири-бирин сатпайт эле. Экөө тең бир бүтүндөй нан элеңер. Силер рызкы элеңер, кыргыз элинин үмүтү элеңер, ишеничи абдан чоң эле кыргызстандыктардан. Мына бүтүн нан болот. Мен үчүн маған ат кызмат кылган, мени ишеничи мактаган адамдар ар дайым маанилүү адамдар. Канчалык мага кыйынчылык болбосун, канчалык мага оор болбосун, чыдагыс бир турмуштагы бир учурлар болбосун, мен саткындыкка эч качан барган эмесмин, барбаймын да. Мени колдогон, мага бир кайсыл бир деңгээлде жакшылык кылган бир дагы адамды өмүрүмдө сата элекмин, сатпаймын да. Ассаламу алейкум кыргыз элим. Бүгүн сиздерге кайрылып жатканыбыздын себеби Акшола сиңдибизге тез арада операцияга акча керек экен, 30 000 АКШ доллары. Бул видеону көрүп жатсаңыздар, өткөзбөй бөлүшүп коюңуздарды суранабыз. 5 сом, 10 сомдон болобу жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Анткени тез аранын ичинде бул үй бүлөдө 30 000 АКШ долларын чогултканга каражат жок. Ошондуктан сиздерден жардам суроого муктаж болуп жатабыз. Акшоланын өмүрүн сактап калганга жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Тез арада керек экен операцияга Турцияга. Ичен бир суулар акты, кечүүлөрдү кечтик, кыйынчылыктарды бирге көрдүк, камалып түрмөдө бирге да отурдук. Анан бүгүнкү күнгө чейин достугубуз уланып келатат. Биз бири-бирибизге мындай саясатта бири-бирибизге бутубуз тоспой кайрадан жөлөк таяк болуп келгенибиз үчүн мына мамлекетибиз оңолуп атат. Мамлекетибиз көп маселелер чечилип атат. Мындан ары да ушундай болот. Биз бири-бирибизге бир саясат үчүн, же бир байлык үчүн, же бир таасир үчүн жардам берип, бири-бирибизге жөлөк таяйлы деген оюбуз жок. Биздин негизи экөөбүздүн достук, адамдык сапаттарыбыздын дал келиши болуп калды да. Достугубуз экөөбүздүн түбөлүк бойдон калат. Бул достугубуз биздин экөөбүздүн жеке эле кызыкчылыгыбыз үчүн эмес, биз мамлекетибиздин, элдин кызыкчылыгы үчүн ушу достугубузду колдонобуз деп антташканбыз. Ошо бойдон биздин достугубуз түбөлүк калышат. Бирок ошол эле мезгилде биздин кызыкчылыгыбыз да дал келди. Биздин негизи кызыкчылыгыбыз бул мамлекетибиз. Кыргызды сүйгөндүгүбүз, кыргыз элин, кыргыз мамлекетин сүйгөндүгүбүз. Ушул дал келип калды да. Эч качан биздин достугубузду эч ким бир гана Кудай ажыратышы мүмкүн. Атак мындай ушактар, ортого түшкөн интригалар биздин достугубузду ажырата албайт. Кудай буйрса, бизди Садыр Кожоевич экөөбүздү бул өмүрдө, бул турмушта, бул жашоодо ажыраштыруу. Бул өмүрдүн бүткөндүгүнүн гана себеби болушу мүмкүн да. Башка себеп болушу мүмкүн эмес. Мен мындан ары дагы ушул Кудай буйрса, Кудай ден соолук берип иштеп турсак, ушундай таризде өмүрүбүздү улантсак, бүтүрсөк деген оюм бар. Ассаламу алейкум туугандар. Кандайсыздар туугандар? Мен бүгүн азыркы болуп аткан маселелер боюнча
Кытай аябай катуу маселе болуп атпайбы азыр кимдер үчүн? НПОшниктер үчүн. Ошол жөнүндө өзүмдүн оюмду айткым келип атат. Биз эми баягы мен НПОнучу туугандар, мен өзүм жөнүндө айтсам, мен НПОну на принцип ээрчишким келбейт да, на принцип. Менин принципим бар, НПОго вообще ишенбейм. НПОго чындыкты айтса да мен ишенбейм, ээрчишпейм аны эч качан. Андан башка булактар бар, ошол булактардан билип тактап, анан өзүмдүн оюмду айтканга аракет кылам да. Туугандар, анан көбүнчөсү карапайым эл эми байкуштар эми баягы билбейт да, ким экенин билбейт, НПО экенин билишпейт. Анан соц тармакка чыгып дөрүп койсо эле анан ошону угуп алып ээрчип кете берет. Ушундай экен депчи. Биз какшап баягы 20-жылдан бери колдоп келгенбиз да, бийликтичи. Дагы эле колдойбуз. Анан ошол кезден баштап кандай адамдар каршы болгон, кимдер каршы болгонун билебиз да биз. Азыркы учурда ошолор эле каршы болуп атат да, туугандар. Просто убактылуу булар баягы тынчып калышкан да. Эми шайлоого жакындаган сайын эмне шылтоо таба албай, ушуну шылтоо кылып атышат да Кытайдычы. Ушу менен эптеп каралайбыз депчи. Башында тигияк бияк деп, Ташиев деп, анан ал болбой алды, эми Кытайга өтүштү. Туугандар, мен силерге бир мындай пример кылайынчы туугандар. Бирөө чыгыптыр эме деп. Ушул кытайский компаниялар жерлерди тартып алат деп чыгыптыр, айтыптыр. Тартып алат, карызга чегерип коюп атам, мынтип коет депчи. Мен ошого таң калып атам да, ошондо биздин Кыргызстандагы байларды айтайынчы, пример кылыпчы. Бизде байлар бар да Кыргызстандачы. Пример кылганда жана Бабанов окшогон, Өмүрбек Бабанов окшогон байлар бар да. Ошондо Өмүрбек Бабанов Россияга барып салды завод. Эмне, цемент завод беле, эмне завод, бир завод салган, билесиңер да барыңарчы. Ошондо ал 49 жылга деппи, же анча бир жылга алды да, турабы аны делечи. Алып салды да ошол жакачы. Анан эсиле кийин 49 жылдан бербей койсо, жерди ошондо тартып алышканга биздин мамлекет жардам бербей Бабанов ошондо. Кандай болуп калат? Мен пример кылып атам да, анткени ошондой кылып сөз чыгарат, ушак таратып атпайбы? Типа Кытай компаниясы келип жерлерди тартып алатым деп. Ошондо Кытай мамлекети ошол бизнесменге, ошол бай адамга жерди тартып алганга жардам берет бекен, же эмне, кандай түшүнбөй койдум ошону. Кантип тартып алат? Бирөө ошо айтыптыр ушинтип салышып, анан карызга чегерип алышкан депчи. Ушинтип алышкан деп айтыптыр. Эми ал калп албетте, НПОшниктер ошентип баягы элди дурмайын деди, баягы элдин башын айлантып атышат да. Бирок мен логика менен ойлонсом, аны вообще акылга сыйбаган нерсени айтып атышат да. Кантип эле ошол бизнесмен барып жерди тартып алсын, кантип эле Россияга барып. Россияда биздин кыргыздын жарандары канча деген жарандар бар, магазин ачып, недвижимостьтарды ачып, көп жылга ушундай арендага алып иштеткендер бар да, көп жылга. Анан ошолорду бизнесмен кантип тартып алат туугандар, ошо жерди тартып ала албайт да, айланайын. Жер силерге дагы бир жолу какшап атпайбы? Улам какшап айтып атат, улам айтып атат. А силер дагы эле тиги НПОлорду ээрчип, дагы эле дөрбөлөп атасыңар да. Силерге айтып атат, мамлекет, Кыргыз мамлекетинде жер сатылбайт деп атат да. Жер сатылбайт мамлекетинде деп айтып атат да. Эми мамлекет жер сатпайбыз дегенден кийин ал бизнесмен келип жерди тартып ала албайт. Ал бизнесмен, компаниясы бар, чоң бизнесмен келип бизге бир ушундай ишканаларды салат, эс алуучу жайлар салат. Анан ошонун өзүнүн салган расходун актатып алып анан кетет, болду. 49 жыл болду дегенден кийин Кыргыз Республикасынын мыйзамына жараша болду, чыгып кетет. Ал мыйзамда бекитилген, болду. Кайсы күнү алды, ошол күндөн баштап эсептелет, болду. Чыгат, кетет. Анан кайда бир НПОшниктер тартып алат жерди, карызга чегерип алат дегенде, ошондо Кыргызстандын, Кытайдын бийлиги келип бизге инвестиция кылып атат. Бийлик кылган жок да. Аны бизнесмендер кылып атат да, туугандар. Ошону кичине ойлонбойсуңар, бир дүрбөлөөнгө салып эле жиндеп боло бербей, сатылды деп жиндеп боло бербей. Бул деген НПОлордун планы, туугандар. НПОлордун душмандар ким ал? Бул бийликке каршылар. Бул бийликке каршылар ким ал? Президент болгусу келгендер, туугандар. Президент болгусу келгендер ким? Кыргызстандын байлыгын жегиси келгендер, туугандар. Садыр Жапаров топтоп койгон байлыктарды жегенге. Бул бийликти кетирсең, Садыр Жапаровду эч кандай күнөөсү жок болсо дагы келет дагы кийинки президент. Болду, Садыр Жапаров топтогон байлыктарды өздөрү урдайт, тонойт, алтынды урдайт, бүт тоношот. Болгон байлыкты тоноп туруп, эмне кылат алар? Садыр Жапаровго илет. Садыр Жапаров бүт тоноп туруп, мынакей, бүт алып алып тур, мынтип алып тур деп кулакка тээп туруп, өз чөнтөктөрүнө салат. А Садыр Жапаровду күнөөлүү кылат дагы. Эмне кылат Садыр Жапаровду? Коркутуп, үркүтүп, давай сен кетип кал деп кетиргенге аракет кылат өлкөдөн.
Бул саясат да туугандар, саясатты биз билип алдык да ужечи. Ошон үчүн мен как билген катары мен бул президентти колдошум керек. Бир срок эмес, 2 срок эмес, 3 срок эмес, 4 срок керек болсо колдош керек. Бул топтогон бийликтер, ошол бюджет, алтын бүт баягы сакталыш керек, корголуш керек. Бул президент коргой турган, ошо алтындарды топтолгон байлыкты коргой турган бул бир эле президент болот, туугандар. Ошон үчүн биз колдошубуз керек. Башкалар бизге кереги жок. Түшүнүп атасыңарбы? Даяр оокатка келип алып чартаңбай тепкен президенттер бизге кереги жок. Бизге только Садыр Жапаров керек болду. Садыр Жапаровду колдошубуз керек. Кайра президент кылып. Анан мындай интриганттарга ишенип дүрбөлөң боло бербегиле, туугандар. Кичине логика менен ойлонгула. Ошондо биздин байлар, ошондо Бабанов Россияга барып салып жерин тартып алабы? Башка жерлерге барып салып тартып алат бекен Бабанов? Тарта албайт. Ошондой сыяктуу эле Кытайдын деле ошондой инвесторлор келет, байлар келип инвестиция кылат. Ал мамлекетти эмес ал. Кытай жараны ал, жөн эле Кытай жараны келип бизге инвестиция кылып атат, болду. 49 жыл дегенде кетет ал. Бирок ошонун негизинде канча деген иш орундар түзүлөт. Жергиликтүү калык ошол баягы Кытайдын эмесине келип иштешет ошол жерге кыргыздар. Мына мен өзүмдүн жеримде айтайынчы, мен Кара Балтада турам, туугандар. Кара Балтада Кытайлар ачкан, завод ачкан, көп заводдор бар. Стекловырабатывающий завод бар, айнек чыгарган. Нефть вырабатывающий завод бар. Да көп деген заводдор бар. Бир жерде пластик эритип, бирдеме балекет чыгарган да бар. Темир эриткен жер бар. Кытайлар көп жылдан бери мен ошо мен эсимде канча уже көп жыл болуп калды келгенде булардын. Ошол Кытайлар келип алып, жалаң Кытайлар иштеген жок аякта. Чоңдор, башчылар, жанагындай главный ордунда отургандар Кытайлар, бирок ылдый жагында бүт эле кыргыздар иштеп атат. Бүт ошо жергиликтүү эл иштеп атат. Ошонун негизинде элдер бутка туруп байып атат. Кытайлар басып кеткен жок. Кытайлар баягы боюнча эле мыйзам бузгандар кетип атат жетинен. Жашынакай эле Кытайдын эч кандай зыяны тийген жок эч кимге. Анан дөөрүрөп эле чыга бересиңер байланып провокация кылып. Андай кылбагыла, туугандар. НПОлорду ээрчибегиле, НПОлор чет өлкөдө жатып алып провокация кылып атат. Анча-мынча силер келесолор Кыргызстанда жүргөндө келесолор жинде болуп атасыңар. Видеого тартып, дагы бир балекет кылып. Анан ГКМБга чакырса, мени ГКМБга чакырды деп шок болуп, паника болуп өлүп атасыңар. ГКМБга чакырса, объяснительный жазасың. Болду, объяснительный жазып эле кетесиң, аякта сени эч ким өлтүрүп койбойт. Бирок алар сенден сураш керек, эмнеге жаздың? Эмне максат? Кандай максатты көздөдүң? Эмне, каяктан көрдүң ал Кытайды, басып калган Кытайды? Кайсы жерди сатып алган Кытайды көрдүңбү деп сурашат да барыбырчы. Анткени ошого жараша баягы постуна жараша сурайт да. Кээ бирлер пост жазып атпайбы? Кытайларга жерлер сатылып кетти, сатпагыла жерди мына сатып алып атат депчи. Ошого жараша ана каяктан көрдүң, сатып алганын көргөз албасаң деп баягы сурайт. Суракка чакырат ошентип. Анан ошону паника кылып мени чакырды деп тим эле резонанс кылып атасыңар. ГКМБ деген караш керек. Биякта улут аралык кастык козуп атат бияктачы. Кытай деп, Кытай жараны Кытай деп Кытайга кыргыз элин каршы коюп атасыңар. Кыргыздын жөнөкөй жаранын Кытай элине каршы коюп атасыңар силер акмактар. Жанагы блогерлер. Блогер болмуштар, анан саясий сойкулар. Ошо блогерство менен акча тапкан акмактар ошентип атасыңар силер. Провокация кылып атасыңар. Улут аралык кастыкты козутуп атасыңар. ГКМБ чакырса, ГКМБны элге жаман көргөзүп атасыңар кайра. Кыргыз элин, короче, будуңчаң кылып эле кыргыздын бийлигин элге каршы коюп, душман кылып, эптеп будуңчаң болуп, бийлиги алмашып кетип, бир Зеленский окшогон бир келесо келип эле Кытай менен согуш ачып экен, жоксо Өзбекстан менен согуш ачып экен, же Тажикстан, же Казакстан менен согуш ачып экен. Ошол максатты көздөп атасыңар силер акмактар. НПОшниктер ошол максатты көздөп атат. Эптеп согуш ачыш керек. Европага пайдалуу, Америкага пайдалуу Кытай менен согуш ачыш керек. Кимдин колу менен ачыш керек? Кыргыздын колу менен ачыш керек. Анан кыргыз кырылыш керек. Болду, Америка менен Европа силерге оружие сатыш керек, оружие алып келип бериш керек. Мен ала коелын анан. Ат Кытайды ат сен. Мен сага мылтык ал, ат сен. Өлсөң сен өлөсүң, мен өлбөйм да деп өзү тетакта жатат. Америкада, Европада жатат. Ошонун куйруктары акча төлөнүп иштеген куйруктары биздин Кыргызстандын жарандары. Алар чет өлкөдө аларда жатып алып, ушинтип пост жазып, элди козутуп атат. А силер эл чыгып алып дөлдүрүп атасыңар. Мен силерге дагы бир жолу айтайын, ал бизнесмен, компаниясы бар бизнесмен келип бизге инвестиция кылып атат. Ал жерди тартып ала албайт. Анын кудурети жетпейт, духу да жетпейт, күчү эчтекеси жетпейт тартып алганга. Только мамлекет эле тартып албаса, мамлекет согуш көтүп эле тартып албаса, жөнөкөй бизнесмен келип тартып ала албайт эч качан.
кокус кулуптар кастыкты жаратып бир согуш чыгып кетип Кудай сактасын айланайын. Украина менен Россияда болуп кетип бир балекет болуп кетпесе эле ошон үчүн жөн эле бир жерде 5 жерден кыз кылат туугандар. Экинчи Украина биз болбойбуз эч качан. Биз ынтымак менен, сый менен, урмат менен акырын эле чечебиз баардык маселени. Закон менен, мыйзам менен чечебиз, болду. Если чын эле Кытай беспредел кылдыбы, Кытай мыйзамды буздубу, ошо жерди тартып алдыбы чын эле, барып жөнөкөй эле жаран келип эле бир жөнөкөй жарандын жерин сатып алып эле ошоко үй салып атабы, көргөзгүлө тартып чыгаргыла. Видео бар, болду. Аны кереги жок, сөйгү урушуп. Жөн эле видео менен тартып мыйзам аркылуу органдарга жибергиле. Болду. Анан бир строительный компания же болсо килтеген бир эмелер келип, компаниялар келип жер алып ошака бир ишкана салайын, завод салайын, бир эс алып чай салайын десе, мына үй сатылды, үй салып алып ошол жерде жашайт экен дейсиңер. Ошондой видеолорду илгерки болгон видеолорду чыгарып алып дүрбөтүп атасыңар элди. Ооба, мурунку бийликтегилер биздин келесолор ооба саткандар болгон, сатып ишкен. Шахыр Мадан деп атасыңар, Давир Балекетти айтып атасыңар. Ал ошол эле азыркы учурда ошол Адахан Мадумаровду президент кылам дегендер, ошол Адахан Мадумаровдун кезинде кеткен ошол жердин баары. Ошол Адахан Мадумаров келсе Кыргызстанды түбөлүк сатат эми биротолу. Президент кылам деп алыпсыңар дагы эле жүрүшөт үмүттөнүп президент кылабыз деп. Болбойт президент, Садыр Жапаров эле президент болот. Ошол туугандар. Ойлонуп иш кылгыла, дүрбүлөңдө бербей. Анан мына колдоочулар жоголуп кеттир. Колдоочулар жок экен, бар колдоочулар. Баары иштеп атат. Баары иш менен элек соц тармакта отурган жок эч ким. Күн ысыкта кайда соц тармак телефонун ысып кетип атса. Баары иштеп атат, иштеп окат, өзү окатын кылып иш кылып атышат. Элдин баары машинага колдоп атат бийликти. Анан жанагы бекер поздор отуруп алып, соц тармактан көрүп кал эми болор дээрчи анан дөлдүрүп атасыңар. Бекер поздор. Айнып калдым, тигинип калдым. Мен билем ким айнып калды. Айнбай эле турат. Колдогондор колдоп эле атат. Сонун эле. Колдоо издеп эле атат. Ошол туугандар провокацияга алдырбайлы. Жашнакай сабырдуулук менен баягы мыйзамдын чеги менен жашайлы туугандар. Чача-мачаны токтоткула.